чейин сиздерге биз электр энергиясын экспорттоо жана Касамин долбоору тууралуу сиздерге бир канча маалыматтарды бергенбиз. Ал эми ошол убакыттан бери Касамин долбоору канчалык деңгээлде өзүнүн ишин алдыга жүргүзүп жатат, деги эле анын жемиши кандай болуп жатат? Бүгүнкү түз эфирде мына ушул тууралуу сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? Берүүнү мен Мимоза Жаныбек кызы алып барам. Биздин темага байланыштуу бизде атайын коноктор да бар, тааныштырып өтөйүн. Асанбек Турдоев, Касамин жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоорунун жергиликтүү өкүлү. Саламатсызбы? Жана ошондой эле Сапарбек Токоев, Арис уюмунун Жалал Абад облусу боюнча координатору. Саламатсыздарбы? Урматтуу коноктор, студиябызга кош келипсиздер. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Эгерде дал ушул биздин темага байланыштуу сиздерде суроолор же болбосо сунуш пикирлер болсо, экранда көрсөтүлгөн номерларга жазып жөнөтсөңүздөр болот. Биз коноктордон жооп алып берүүгө аракеттерди жасайбыз. Ал эми дал ушул түз эфирде Ынтымак медиа YouTube каналынан жана социалдык тармактагы баракчаларынан көрө аласыздар. Алгачкы суроо мына ушундай болсун. Буга чейин биз Касамин долбоору тууралуу да бир канча талкууларды өткөргөнбүз. Ошол убакыттан бери, мисалы 2020-жылдан бери бул долбоор кандай жемишин берди, кандай иштер аткарылды, ошол боюнча айтып өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ошол биздин алып баруучубуз белгилеп кеткендей, жергиликтүү коомчулук колдоо Касамин долбоору 2020-жылы өзүнүн жумушун баштаган. Долбоордун алкагында Жалал Абад, Ош, Баткен областарынын максаттуу айылдар тандалган 77 айыл. Же болбосо ошол линия, Касамин линиясы өтө турган территориядан, аймактан ошого коридор деп 1,5 километр оңго, 1,5 километр солго, 3 километрден ошого камтылган айылдарда жардам берүү боюнча ушул долбоор ишин алып барат. Долбоордун аты жергиликтүү коомчулук колдоо долбоору деп аталат. Жогоруда айтып атпайсызбы, 77 айыл депчи. Эмненин негизинде ошол 77 айыл кирди да ушул долбоорго? Долбоорго биринчиден ошол негизинен бул ошол линия өткөн аймактага жакын айылдар тандалган. Эми бардык баягы Дүйнөлүк банк каржылап атат, Дүйнөлүк банктагы берген гранттарынын, кредиттеринин чеги бар экен. Ошого жараша жакын айылдар тандалган, ошол 3 километр деген коридор, таасир этүү коридор деп тандалган. Ошого 77 айыл кирген, ошол жылы өткөн. Жалал Абад областынан 19 айыл, Ош областынан 29, Баткен областынан 29, баары 77 айыл кирген. Рахмат. Сапарбек мырза, ушул долбоор тууралуу айтып өтсөңүз. Бул долбоор эмне иштерди аткарат, эмне максатты көздөп атат да долбоор? Саламатсыздарбы? Рахмат, жакшы суроо. Негизинен бул долбоор боюнча биз бир канча жолу өзүңүздөргө белгилүү телевидениеден, массалык маалымат каражаттарынан маалыматтарды берип келдик. Касамин долбоору жөнүндө жерлерде биз жанагы төгөрөк столдор өткөздүк, чогулуштар өткөздүк. Ошондо дагы көптөгөн ушундай бир кызыгуу суроолор болду. Эми негизинен мен ушул долбоор боюнча, ошол долбоордун негизги максаты жөнүндө айта кетсем, бул Касамин долбоору ошол электр линиясы өткөн аймактагы коомчулуктардын социалдык, экономикалык жактан өнүгүүсүнө ошол элдин калың катмарын тартуу менен долбоор иш жүзүнө ашыруу, алардын ошо кызмат көрсөтүүсүн жакшыртуу болуп эсептелет. Бул жерде биз ошол жаштарды, аялдарды, жанагы аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү ошол долбоорго тартып, алар менен биргеликте бүгүнкү ушул долбоорду иш жүзүнө ашырып келатабыз. Алар эмне менен камсыз болушат, мисалы, жогоруда сиз атап өткөндөй? Буюрса долбоор иш жүзүнө ашкандан кийин ошол коомчулуктарда электр тармактарын жакшырат. Ошол жакшы электрди айтканда электр линиялары менен камсыздалат, жаңы КТПлар менен камсыз болот. Жанагы электр энергиясы мурун бүлбүлдөп, чаңтайып калып эле, ошолордун баардыгы жакшырат. Анан социалдык объектилер курулат, экономикалык багыттагы долбоорлор курулат. Мындай айтканда ошол Касамин долбоорунун электр линия өткөн аймактардагы коомчулук эмне долбоор көйгөй көтөрсө, ошолго жараша долбоорлорду, көйгөйлөрдүн баары аткарылат буюрса. Мисалы сиздер ошол электр энергиясы жетишсиз болгон айылдарды кантип аныктайсыздар? Же болбосо жарандардан, тургундардан арыздаттануулар келеби же кайрылуулар? Негизинен жана айтып өткөндөй эле социалдык мобилизациялоо деп атпайбыз. Бул эми чогулуштар, төгөрөк столдор өткөрүлдү. Анан ар бир айылда, ар бир ошол Касамин долбоору өткөн линия немеси өткөн деп атпайбызбы? Ошол айылдарга барып, Аристин кызматкерлери, Агахан фондунун кызматкерлери баардыгыбыз чогуу биргеликте барып эли менен жолугушуулар өткөздүк, чогулуштар өткөздүк, киришүү чогулуштарынча. Ошол долбоор жөнүндө максаттарын айттык. Анан келечекте кандай көйгөйүңүздөр бар, ушул электр тармагы менен жакшыртуунун жагында кандай көйгөйүңөр бар дегенде фокус топтордо
Фокус топторду жакшы билесиз, аялдар тобу бар, жаштар тобу бар. Ошол топтордо, ошол топтор өздөрү айтты, ушу могу биздин могу айылдагы могу көчөдө электр энергиясы жок. Могу жерде жаңы конуш пайда болгон, биз деген жагындай ызым карагайлар татып алганбыз, коркунучтар бар, ушул жерге трансформатор коюш керек, электр линиясын тартыш керек деп эл өзүнүн көйгөйүн өздөрү айтып көтөрүшкөндө, колго салганда ошол көйгөй колго алынат да. Рахмат. Жогоруда айтып өттүк 77 айыл деп, 77 айылды каржылоо кайсыл жактан жүрөт, кандай каражатты кайдан табасыздар деген суроо. Жакшы суроо болду. Бул жерде белгилеге турган жагдай бар. Биз азыр Касамин деген бул чоң проект, бул улуттук деңгээлдеги проект, бул Тажикстан менен Кыргызстан мамлекети, Афганистан менен Пакистан мамлекеттерине электр энергияны берет. Кыргызстан менен Тажикстан өндүргөн электр энергияны жай мезгилинде өзүнүн акча энергияны Афганистан, Пакистанга берет. Бул чоң проект, линия боюнча. Биздики ошону кошумча, ошонун жагдай, кошумча болгон проект, бул жергиликтүү коомдук колдоо долбоору. Ошо экөөнү так белгилеп алышыбыз керек. Берки айтып аткан Касамин долбоору бул улуттук Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционерлик коому тарабынан ошонун жетекчилигинде бул бир топ ишканалар менен ишке ашат. Биздин мына биз иштеп аткан долбоордагы баягы 77 максаттуу айыл деп өттүкпү? Бул жерде дагы биз 3 уюм ишке ашырабыз. Биринчиден ошо Арс уюму, андан кийин Ага фондунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү, ошондой эле жергиликтүү тоолуу аймактарды өнүктүрүү программасы деген коомдук уюм бар Ошто. Ошол Ош, Жалал, Баткен областарынан жетет. Ошол аркылуу 3 уюм аркылуу ишке ашырылат бул долбоор. Анан бул долбоордун негизги донору Дүйнөлүк банк. Дүйнөлүк банк тарабынан 11 миллион сом акча бөлүнгөн. 11 миллион доллар. 11 миллион доллардын 5,5 миллион доллары грант, 5,5 миллион доллары кредит. Анан эмне себептен ушул жагдайды колго алдыңыздар да? Эмне себептен ушул долбоорго сиздер мындай кириштиңиздер? Бир нерсе түрткү болот да. Бул жерде бул Дүйнөлүк банк тарабынан ошол линия тартылып атат. Ошол линия өткөн айылдардын биринчи элдерден, коомчулуктардан суроо болушу мүмкүн. Биздин өзүбүздүн электр энергиябыз жакшы болсо, анын беребиз деген суроо да чыгышы мүмкүн. Анын негизинен ушул болуп атат. Ушул баардыгын камтыганга каражатыбыз чектелүү, Дүйнөлүк банктан каражат чектелүү. Ошон үчүн баягы жакын айылдарды, радиуска жакын айылдарды ошол электр энергияны камсыздоону, социалдык инфраструктурасын, экономикалык немесин чыңдоо боюнча жумуштар алып баралы бул Дүйнөлүк банктын долбоору. Кошумчалай кетсем кечиресиз. Мен өзүм кесиптешимде кошумчалай кетейин. Бул өзүңүзгө белгилүү болгондой, бизде мына жайкы мезгилдерде электр энергиясы ушул кышта кандай өндүрүлсө, жайкы мезгилде ошондой өндүрүлөт. Бирок потребность эл тарабынан мындай потребность азыраак болот да. Себеби жайда биз деген отопление жакпайбыз. Жана башка мындай өтө электр неме кылчу, керектөөчү нерселерди жакпаганыбыз үчүн жайкы мезгилде биздин электр мындай айтканда бошко кетет да. Анан ошол мезгилде, ошол багытта 2006-жылы Кыргызстан менен Тажикстан мамлекетине ушундай бир сунуштар болгон. Бир Пакистан менен Афганистанга ошо ашыкча электр энергиясын жайкы мезгилдеги өндүрүлгөн энергияны биз аларга берелик, мындай айтканда аларды камсыздайлы, саталык деп, жана ошондон түшкөн кирешеге, мисалы үчүн 50 центтен да буюрса ошондой бир эме бар, буюрса ошолдон түшкөн пайдага кышкы мезгилде биз Кыргызстанда электр энергияны өндүрүүдө кыйынчылыктар келип атпайбы? Ошолорду тоскоолдуктары жою багытында бир ойлор келип чыгып, анан Кыргызстан менен Тажикстан, Афганистан, Пакистан өлкөлөрүнүн ортосунда 2006-жылы биринчи келишим түзүлгөн. Алгачкы жол долбоор ошондо башталган. Ошондо мындай айтканда ой башталган долбоор жөнүндөчү. Анан эми өзүңүздөр билесиздер, жанагы Европада, башка бир мындай Индия мамлекеттеринде ушундай бир электр энергияларды сатуу, башка коңшу мамлекеттерге сатуу багытында келишимдер бар да. Алар деген өтө узак 230 миң километрин тартып келип электр энергия беришет. Биздики мындай айтканда жалпысы 1,5 миң километрден да ашыгыраак биз Пакистан өлкөсүнө электр чубалгысын тартып туруп, анан ошолдон бизден өндүрүлгөн, анан Тажикстандан өндүрүлгөн энергияны кошуп туруп биз экспорттойбуз. Мына ошол багытта анан келишим түзүлүп, анан ратификациядан өттү 2014-жылы, 2016-жылы бир ратификациядан өттү жогорку кеңештерден. Анан 2020-жылы декабрда
ноябрь айында башталды, мындай айтканда долбоор башталды. Анан жогоруда айтып өттүк, жаштар дагы бар деп калдыңыз да. Жаштар бул долбоорго кантип кирип атат, анан алар кандай идеяны берип атат да сиздерге? Өзүңүзгө жакшы маалым болгондой, элибиз деле жакшы билет. Жалпы мурун донорлор келди, же болбосо кандай бир мамлекеттик уюм, же болбосо бир кызыктар тараптар чогулуш өткөзүп, чогулушка чакырганда, чогулуштарга мындай бир көйгөй көтөргөндө жаштардын катышуусу аз болгон да. Себеби дегенде биздин атабыз бар, энебиз бар, аксакалдар бар, ошолор чечет деген максаттачы. Анан мындай айтканда еще жанагы мамлекеттин ичинде тышкы миграция көбөйүп кетпедиби? Баардыгы чет өлкөгө барып иштеп эле биздин Кыргызстанда жаштар окууну бүтүп эле кетип атпайбы? Анан могул пандемияга байланыштуу келип азыр отуруп калышты, көптөрү жумушсуз турат. Анан ошол жаштарды биз жөн эме албастан ушул коомчулуктун оюн бөлүшкөнгө, көйгөйдү көтөргөнгө, ошол бир көйгөйдү чечкенге жаштарды дагы, анан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү, анын ичинде аялдарды кошумча тартып, ушу долбоорду кызыктар кылалык. Анан аларга дагы өзүнүн бир кызыктар долбоорлорду жактырсын деген багытта кошо тартып атабыз жаштардычы. Учурда жалпы канча ошол жаштардын өкүлү сиздер менен иш алып барып атат да? Азыр долбоордун ылкагында мен баягы айтып өткөндөй 77 айыл бар. Ар бир 77 айылдан биз уже айылдарда чогулуштар өткөрүп, элдин тандоосунда элдин шайлаган жакшы фасилитаторлор деген биздин жардамчылар бар. Андан коомчулуктун репортерлор, же болбосо коомчулуктун кабарчылары деген дагы бир кызматта коомдук башталыштагы биз жаштарды негизинен мен кесиптешим айтып өткөндөй бул жерге долбоордо алкагында ошол жаштар менен аялдарга өзгөчө басым жасалат да. Ошолор тартуу маселеси каралып атат. Бул жерде жарымы 50% аялдар, 50% жаштар деген биздин долбоордун талаптары бар. Андан ошол 77 308 жаш фасилитаторлор, ар бир айылдан 4төн, анан 4төн коомдук кабарчылар деген биздин жардамчыларыбыз бар. Мындан сырткары мен белгилей кеттим, бул долбоор 3 уюм аркылуу ишке ашырылып атат. Долбоордун өзү компоненттери бар. Ошо бири А компонент деп коебуз, бул электр энергияны камсыздоону жакшыртуу. Экинчиси социалдык мобилизация, социалдык ачыктуулук деп бул АГК фонду тарабынан ишке ашырылат. Андан бир С деген компонент бар, бул бизнес боюнча. Бул ошол баягы тоолуу аймактар өнүктүрүү фонду тарабынан жашты именно бул багытта жаштарды кесиптик билимдерди берүү боюнча, кесиптик тажрыйбаларды алуу боюнча жумуштар аткарылат да. Бизнес боюнча дагы айтып өттүңүз, кандай бизнес болушу мүмкүн мисалы? Эми азыр ар бир айылдын өзүнүн, ар бир жергиликтүү аймактын өзүнүн шартына жараша бар. Биз бул биринчи ошол тийиштүү адистер, экономисттер тарабынан, бизнесмендер чакырылган ошол тарабынан бир изилдөөлөр жүргүзүлүп, анан алардын негизинде уже айылдарда ошол жаштарды иш менен камсыздоо деген долбоор деп коебуз, баягы бизнес бир С деген долбоорубуз, бир компоненттин алкагында. Айылдарда кандай ошол айылга кандай бизнес өнүктүрсө болот, бул өзүнүн ошол айылдын жаштарына, айылдын коомчулук өкүлдөрүнө берилет. Сиздердин айылыңарда кандай бизнес жасаса болот, кандай ишкерлик жүргүзсө болот деген болот. Мүмкүн баткенде күрүч өндүрүү, өрүк, ошто алма деген сыяктуу. Жалал Абадта да өзүнүн тийиштүү бир ар аймактары бар да. Ар бир коомчулук өзүнө тийиштүү немен тандашат. Ушул долбоордун алкагында гранттар бар. Атайын $3000 чейин топторго берилет. Гранттар каралган. Бул баягы биз айткан 11 миллиондон сырткары. Бул атайын ошол тоолуу аймактар өнүктүрүү программасы деген уюмдун атайын бул Япония мамлекети каржылаган дагы долбоор бар өзүнчө. Ал жактан да карашат. Гранттар деп калдыңыз да, ал чакан гранттар эмнелерди камтыш керек? Мисалы, ошол эле учурда жаштар, анан аялдар да барасыз да. Жаштар кандай идеяны берип атышат, анан аялдар кандай идеяны берип атышат. Анан ушул убакытка чейин мисалы чакан өзүнүн бизнесин ушул долбоордун негизинде өркүндөтүп кеткендер барбы? Биз өзүңүз баягы белгилеп кеткендей 20-жыл баштадык долбоор. Анан именно ошо бир ишкердүүлүк боюнча ишибиз жеми башталып атат. Биз бул жерде мына менин кесиптешим Сапар Эсебекович айтып кеткендей, мигранттардын дагы иш тажрыйбалары, алардын билимдери ушу пайдаланылып атат. Мына айылдарда чогулуштарда болгондо, жыйындарда байкадык. Аларды дагы ушул эле жерде Кыргызстанда ушуну жасасам деген тилектери бар жаштар көп экен. Алар дагы билимдерин, тажрыйбаларын пайдаланып ушу жасасам деген ой бар экен. Азыр именно ишкердүүлүк боюнча долбоорду
мындай бүтүп баштай элекпиз. Азыр жалаң изилдөө, тактоо, көйгөйлөр аныктоо жумуштары жүрүп атат бул боюнча. Рахмат. Жалал Абад облусунда кандай? Мисалы, сиздер дагы атайын бир жаштар менен жолугуп, же болбосо алардын пикирлерин билип көрдүңүздөрбү? Ооба, мындай айтканда, чогулуштарга мүмкүн болушунча донорлордун талабы боюнча ушул жалпы чогулушка катышуучунун, ошол мындай айтканда иш-чарага катышуучунун 50% жаштар болбоюнча ошол иш-чара өтпөйт. Андан сырткары анын дагы катышууларынын 50% аялдар болбоюнча иш-чара өтпөйт да. Ушу донордун талабы ушундай коюлуп калган. Бул деген эмнени билдирет? Себеби дегенде жаштарды биз уже аялдарды ошол коомчулуктун көйгөйүн талкуулоого тартып атабыз деген да. Эми Жалал Абад областында деле ушул эле жалпы эле Кыргызстандагы көйгөйлөр бар. Ошол жаштарды чогултуп, сүйлөшүп, барлашып, алардын көйгөйлөрүн уга келгенде, алар тарабынан мисалы үчүн мына кол өнөрчүлүк, азыр биздин жаштарыбыз барып Россия мамлекетине, башка мамлекетке барып жанагы устачылык кылып атпайбы? Кол өнөрчүлүктөрүн айткандачы, ошол нерселер, устачылыктарды бияка келип жасайын десе, шарты жок, бир цех жок дегендей, же болбосо бир аппараттары жок болгон үчүн алар отуруп калат да. Анан кийин ошол көйгөйдү биз көтөрөлүк, ушуну эме алсак, биз цех ачсак кандай болот деп көтөрүп ачат. Мисалы үчүн ошол сваркалоо иштери бар, жакшынакай кооз нерселер, жыгач устачылык нерселер бар, жанагы мындай айтканда киреше алып келүүчү багыттагы нерселерди көтөрөлү дейбиз, бирок бизде мындай грант жок болуп атат, колдогон нерсе жок болуп атат дегенден долбоордун келгени чоң өбөлгө болду аларгачы. Бүгүнкү күндө азыр жаш фасилитаторду окутуп атабыз, мындай айтканда жаш фасилитаторлордучу. Алар эми өздөрү барып туруп, ошо коомчулукка барып, үйрөтүп, окутуп, анан ошол жаш лидерлерди таап, топтор түзүп, алардын көйгөйүн угуп, анан мындай айтканда проект жазууга өзүнүн этабы менен үйрөтүп баштайбыз. Анан келечекте алар жана профессионалдуу бир билим алышат. Профтех образованиелерди кошо тартып, бүгүнкү күндө аларды жана сертификат менен камсыздап, бир белгилүү мөөнөттө 3 ай, 6 айдык жанагы мөөнөттө окуу курстары бар эмес, ошону өтүшөт. Мындай айтканда бир сертификат алып, ошол кенен иш аракетин жүргүзүп кетет буюрса. Анан ошо $3000 өлчөмүндө грант алып, өзү иштетип, анан түшкөн пайдага ошо коомчулук менен жаштардын ушу топторду колдоп кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде жарнамалык тынугу, андан соң маегибизди улантабыз. Эскерте кетсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Касамин долбоору тууралуу сөз кылып жатабыз. Эгерде сиздерде дал ушул темага байланыштуу суроолор же болбосо сунуш пикирлер болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлар аркылуу жазып жөнөтсөңүздөр болот. Биз сиздерге жооп алып берүүгө аракеттерди жасайбыз. Маегибизди улантабыз. Жогоруда сиз айтып өттүңүз, 77 айыл камтылган депчи. Бул сандар көбөйүшү мүмкүнбү же болгон деле ошол такталган 77 айыл боюнча калабы, иш алып баруу? Жакшы суроо бердиңиз. Азыр биз айтып өттүк, Касамин бул чоң жогорку чыңалуудагы электр линиясы өткөн аймактар бар. Ошол линиянын бойлото жайгашкан баягы радиустагы кирген 77 айыл бар дедик. Бул азырынча ушул линиянын долбоор проектиси бекитилген. Ушул айтсак болот, бул өзгөрбөйт азырынча. Линия багыты өзгөрсө өзгөрүшү мүмкүн, а так азыр линиянын багыты бекитилген, ошол өзгөрбөйт 77 айыл. Белги кете турган жагдай бар. Дүйнөлүк банктардан былтыркы жылы 2020 жылы дүйнө жүзүндө Кыргызстан анын ичинде оор шарттарга туура келди. Ковид пандемиясы деген сыяктуу. Ушул багытта дүйнөлүк банктардан дагы акча каражаты бөлүндү, 21 миллион. Ушул долбоордун алкагында. Ушул долбоордун алкагында эми азыр негизги долбоорубузда 77 айыл Ош, Жалал Абад областынын Сузак району, Ош областынын Өзгөн, Кара Суу, Ноокат району, Баткен областынын Кадамжай, Баткен, анан кийин Лейлек райондору Сүлүктү шаары кошо кирип атат. Ал жердечи 21 миллион акча каражаты, $21 миллион. Бул андан башка айыл аймактарды, башка райондорду, даже Ошто Алай, Чоң Алай, Каракулжа деген, Араван деген райондор калып атат. Жалал Абад областынан Нуакен, Токусторо, Аксы деген райондор калып атат. Ушул райондорду долбоор аркылуу кошун кийинки долбоор камтыйт. Долбоордун максаттары эле ошондой, социалдык, экономикалык, инфраструктура жеткиликтүүлүктү жакшыртуу, коомчулуктун калың катмарын жергиликтүү маселелерди чечүүгө тартуу деген сыяктуу эле 3 этап менен
3 цикл менен алабыз. Биринчи циклда бир райондор, экинчи циклда кийинки райондорго туруп, ошентип 3 жылдын аркалыгында долбоор ушул кийинки келген долбоор 2024-жылы 31-декабрда долбоор менен бүтөт. Ошол убакытта биз ошол Кыргыз ошондо Ош, Жалал Абад, Баткен областынын бардык айылдарын камтыганга аракет кылабыз. Кесиптешимди толуктап коеюн дагы бир. Теле көрүүчүлөргө коомчулукка негизинен баса жанагы айта кетчү нерсе, Касамин долбоорунда 2 долбоор бар деп атпайбызбы? Биринчиси жакын арада кошумча каржылоо, Касамин долбоорунун кошумча каржылоосу деген долбоор кирди жаңыдан. Андан сырткары Касамин долбоорунун негизги долбоору деп атабыз, 77 айыл камтыган деп атпайбызбы? Эми бул жерде элдердин, коомчулуктун көпчүлүк мындай бир эмес болуп калышы мүмкүн суроосу. Касамин долбоорунун негизги долбоорунда 77 гана айылга инвестициялык каражат келет. Ал мисалга айта кетсем, Ырыс айыл өкмөтүндө 18 айыл бар. Сузак районунун Ырыс айыл өкмөтүндө 18 айыл бар. Ошонун Кайнар деген гана айылын өтөт. Ошо Кайнар деген гана айылы ушул негизги долбоор менен гана каржыланат. Ал эми калган айылдары каржылоо ала албай калат да. Ал эми мына кошумча каржылоо деген бул жанагы азыр кесиптешим айтып өткөндөй пандемияга байланыштуу ошо жабыр тартты, калган коомчулукка дагы ушундай колдоо көрсөтөлү деп Дүниөлүк банктан гранттарында келишимдин негизинде келип атпайбы? Калган бардык айыл өкмөттөр, коомчулуктар $100,000 өлчөмүндө тегерегинде инвестициялык грант эмени алышат да. Эми ал жерде дагы өзүнүн мындай критерийлери бар. Калктын санына жараша болуп калат. Ошондо эми точно бир айыл өкмөткө $100,000 тиет деген эмес, андан кем болуп калышы мүмкүн. Же болбосо ушу $100,000 тегерегинде инвестициялык каражат алат. Ал эми сиз жогоруда айтып өттүңүз, жана жаштар менен да жолуктук деп, анан жалпы эле ошол долбоор менен иштешип жаткан айылдарда бул долбоор тууралуу көз карашы кандай экен? Негизинен бүгүнкү күндө долбоорго бардык элдин кызыгуусу артып атат, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мындай массалык маалымат каражаттарын берип атабыз. Жерлеринде төгөрөк столдор өткөзүп, чогулуштар өткөзгөндөн кийин элдин маанайы жакшы. Мындай келечекте социалдык экономикалык багыттагы инфраструктураны оңдоп калат экенбиз, өзүбүздүн коммуналдык немелерди оңдоп калат экенбиз деп түшүнүктөр болуп атат да. Эми туура кээбирки бир аймактарда бар жанагындай тескери бир маалыматтар таркап атат. Кээде ушундай бир жерлерде бар да, жанагы электр чубалгылары, жогорку чыңалдагы электр чубалгылары өткөн жерде элге таасири тийиши мүмкүн, жанакыдай эмне болуп атабыз, ооруп атабыз депчи. Эми бул мамлекеттик деңгээлдеги, мамлекеттер аралык деңгээлдеги долбоор болгон үчүн бул долбоор сөзсүз түрдө аткарылат. Мамлекеттин бул негизги долбоору. Анан бул багытта азыр иш-чаралар жүрүп атат, түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Анын коопсуздугу, тийгизүүчү таасирлери жөнүндө жерлерде санитардык ушул түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Ал эми кошумчалап койсом, макул, кошумчалап коеюн. Бул жерде долбоор айттык, Дүниөлүк банк тарабынан каржыланып атат. Анан бул жерде өзгөчө көңүл бурулуп аткан экология маселесине өзгөчө көңүл бурулган. Бул жерде долбоорду ишке ашырыш, баягы ишке башташтан мурун атайын баягы экологиялык маселелерди карай турган компаниялар тандалып алып, ошол компания аркылуу жеринде линия турган ар бир территория изилденген. Ошол жерде кайсы жайыт аянтан өтө, айдоо аянтан өтө, үйлөрдөн өтөбү бүт барган. Бул жерде мүмкүн болушунча айылдардан, элдер жашаган территориядан алысыраак болгонго аракет кылды, бирок мүмкүнчүлүгү жараша айылдардын арасынан өткөн жерлерде бар. Бирок ошол жерде санитардык, техникалык нормалар бар. Атайын дүйнөлүк немедеги масштабта каралган техникалык нормалар бар сакталып, ошол нормалардын негизинде ошол нормалар сакталып болуп атат. Бул жерде кесиптешим айткандай, бул багытта да неме болушу мүмкүн, элдерде кээ бир түшүнбөстүк болушу мүмкүн. Бирок бүт барлык жумуштар санитардык, техникалык нормаларга ылайык жүрүп жатат. Түшүндүрүү иштери бул боюнча жүрүп атат. Атайын ведомстволук аралык бул айттык, бул бир көп ишканалар, көп уюмдар аркылуу ишке ашырылып атат. Ведомстволук коммуникация, ошол элге түшүндүрүү иштери боюнча атайын иш-чаралар бар. Бул багытта телепередачалар, анан кийин СМИге немелер боюнча маалыматтар таркалтат, таркатуучу материалдар таркалтат, жерлерде түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Тийиштүү органдар тарабынан. Рахмат. Алдыда дагы ушул долбоор кандай пландарды коюп атат? Алдыда эмнелер аткарылат да?
Долбоордун кагында айтып өтсөк, биз 2020 жылы баштадык. 2020 жылы биз негизинен баягы биринчи компонентибиз бул айылдардын, баягы максаттуу айылдардын электр энергияны камсыздоодун жакшыртуу деген компонентибиз бар. Ошол алганда айылдардагы электр камсыздоо боюнча эмне көйгөйлөр бар, ошону аныктадык. Коомчулук менен биргеликте. Бул жерде аялдар, жаштар, айрылык катмарлар, бизнес өкүлдөрү 4 группаларда ошол жерге тийиштүү ошол электр менен камсыздоо боюнча жумуштар боюнча кандай көйгөйлөр аныктадык. Азыркы күндө энергия компаниялары Жалал Абад Электро, Ош Электро ачык акционерлик коомдор биз менен чогуу иштешет. Ошолор менен биргеликте коомчулук өкүлдөрүнүн биргеликте көйгөйлөр аныктап, азыр керектүү жабдуулар, керектүү материалдарды сатып алуу боюнча жумуштар башталып атат. Биринчи. Андан кийин азыркы күндө бая белгилеп кеттик, биздин жардамчылар, айылдагы жаш фасилитаторлор дегенбиз бар. Мына март айынын башталышында биздин бул айтып кеттик, бул 3 уюм тарабынан ишке ашырылат. Арис, Ага Хан фондунун Кыргызстан өкүлчүлүгү, анан кийин баягы Тоолуу аймактар өнүктүрүү фонду программасы. Ушул Аристин жана Аристин жерлерде, райондордо иштеген эксперттери бар. Ошондой эле анан Ага Хан фондунун 3 областтык 3 эксперттер ушул боюнча жумуштар аткаруу боюнча окуулардан өттүк. Азыркы күндө баягы кесиптешим Сапар Шекеш белгилеп кеткендей, жаш фасилитаторду окутуу жүрүп атат. Жерлерде биздин жардамчыларды окутуп атабыз. Эртең жумуш. Демек, мына планыбызда ошо апрель айында социалдык маселелерди, социалдык инфраструктура боюнча кандай көйгөйлөр бар, ошол аныктоо боюнча жумуштарыбыз башталат. Рахмат, бизде теле көрүүчүдөн суроо келген экен. Саламатсыздарбы? Айылдарга качан электр мамычаларын коесуздар дейт. Белгилеп кеттим, азыркы күндө ошол энергия компаниялары менен тийиштүү кайсы жерге эмне керек, кандай жабдуу керек, бар жер-жеринде аныктадык. Энергия компаниялары өздөрүнүн сунуштарын беришти. Буюрса сатып алуу процесси башталды. Мен ойлойм, ушу жай айларына барып туруп орнотуу иштери, жумуштары башталат. Рахмат, бизге бөлүнгөн убакыттагы соңуна чыгып баратат. Андыктан теле көрүүчүлөргө айта турган маалыматтарыңыздар болсо, эркен микрофон берейин. Сапарбек мырза, баштайлы. Мен учурдан пайдаланып, жалпы кыргыз элин, ошол коомчулукту, теле көрүүчүлөрдү ошол келип аткан Нооруз майрамы менен куттуктайм. Элибизде тынчтык болсун, элибизде ушул тынчтык болсун, биримдик болсун, ынтымак болсун. Майрамыңыздар менен. Кошумчалап кетет элем, ошо теле көрүүчүлөргө бардыгы бул долбоордун маанилүүлүгү жогору долбоор. Бул мамлекеттик деңгээлдеги долбоор. Бул долбоор ишке ашпаса, буюрса 2023 жылдан баштап долбоор ишке ашып электр энергия экспорттой баштасак, биздин ошол электр энергияны камсыздоо ишканалары бар, ошолор боюнча дагы жумуштарыбыз, ошо компаниялар жумуштары жакшырат деген максаты бар. Бунун негизинде дагы бир белгилей кететін нерсе, ошол айылдар буюрса долбоор ишке ашырылбаса 15 жылдын тегерегинде кошумча каржылап алат. Керектүү социалдык инфраструктуралык өзүнүн ошол багыттагы көйгөйлөрдү чечүүчү кошумча каржылап деген дагы бар. Электр энергияны сатып баштаганда кандайдыр бир өлчөмдөгү акча каражаты айылдарга түшөт. Анан бунун маанилүүлүгүн түшүнүп, ишке ашырууга колдоо көрсөтүшүбүз керек. Баарыңыздарды келаткан майрамыңыздарды куттуктайбыз. Рахмат, сиздерге да ийгилик. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз бүгүн Касамин долбоору аркылуу сөз кылдык. Эгерде сиздерде дагы кошумча маалыматтар алууну кааласаңыз, Ынтымак медиа YouTube каналына дагы кайра көрсөңүздөр болот. Сиздер менен коштошом, кийинки эфирлерде амандыкта көрүшөлү.